Кызыңа жылы чыдасууна тоңбоймун, сенсиң менин торгоюм. Мен өзүм буюрса бүрсүгүнү Кыргызстанга кетем, только эртең гана алып сала алам. Ошого продажа только бүгүн, достор. Баасы 7000 сом, бизде 26 200 сом экен. Эмнеге мынча кымбат сатасыңар? Бул жерде бир өзүм жакшы эмес, просто 2000 кош, 3000 кош, анан тең жарымдан көп кош деген это просто пипец, реально. Ошого болбойт да мындайчы. Ошого бизде продажа только бүгүн гана болот, так что мен дагы эртең салып жетишим керек. Төмөндөгүгө киресиңер дагы, жазсаңыз силер. Но биздикилерчи бир таап калганда жүгүрөбүз мындай мага мага депчи. Уже мен бүрсүгүнү кетем деп атам, уже эле карасаңар, продажа ачык элек болчу, акчасын салып баштаптыр да. Достор, ошого бүгүн жетишип калыңыздар, продажа только бүгүн болот. Уже мен бүрсүгүнү Кыргызстанга кетем, эртең салып жетишим керек. Так что вот силерге ссылка. Кызыңа жылы чыдасууна тоңбоймун, сенсиң менин торгоюм. Бир таанышым ноутбук алып келип берчи деген да, магачы арзанаттары бар экен дегенде, мен буга смарт таблет S33 Ультрадагы брендовый эме сунуштагым келип атат, анткени өтө арзан экен. Эми бери вообще арзан экен. Ана, бисмилля. Вау, смарт таблет. Смарт таблет. Вообще качествосы. Смарт таблетти мышкасы менен экен, зарядниги, там ручкасы, чехол, там клавишасы. Бирок эми качествосун айта албайм, барбы, анткени өтө сонун экен. Ушуну азыр алабыз. Канча сомго алды деп ойлойсуңар? Мен өзүм буюрса бүрсүгүнү Кыргызстанга кетем, только эртең гана алып сала алам. Ошого продажа только бүгүн, достор. Баасы 7000 сом, бизде 26 200 сом экен. Эмнеге мынча кымбат сатасыңар? Бул жерде бир өзүм жакшы эмес, просто 2000 кош, 3000 кош, анан тең жарымдан көп кош деген это просто пипец, реально. Ошого болбойт да мындайчы. Ошого бизде продажа только бүгүн гана болот, так что мен дагы эртең салып жетишим керек. Төмөндөгүгө киресиңер дагы, жазсаңыз силер. Но биздикилерчи бир таап калганда жүгүрөбүз мындай мага мага депчи. Уже мен бүрсүгүнү кетем деп атам, уже эле карасаңар, продажа ачык элек болчу, акчасын салып баштаптыр да. Достор, ошого бүгүн жетишип калыңыздар, продажа только бүгүн болот. Уже мен бүрсүгүнү Кыргызстанга кетем, эртең салып жетишим керек. Так что вот силерге ссылка.